Роза, роза, розалар деген ушул болот. Мынакей, 3D роза дорожкалар. Муну эмнеге иштетет десеңиздер, үйүңүздүн кире беришине, душ, баня, умывальник, гинекологдордун иштеткен үйүңүздөргө кире беришине дорожка кылып колдонсоңуздар болот. Аябай сонун. 3D жерден, пол, килем, кафелдин үстүнөн чөп, гүл өсүп чыккандай эле болот, мына. Аябай сонун, мынакей. Узун турасы 1 метрге 1 метр. Мына артта мынандай суу болсо, мисалы, сууну жылмакай кылбайт, өзүнө тартып алат, жууп жууп иштете бересиздер. Роза. Азыркы учурда мынандай жашыл хаки цвети бар, көк электро цвети бар, мына. Аябай сонун, көздүн жоосун алат го, чиркин. Мына, кызыл гүлдүүсү дагы бар, мына. Көрүнүшү, турушу аябай сонун, пай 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 болот да үйүңүзгө салсаңыздар. Сиздерге кызыктуу болсо, мына, профилде адрес, номер аркылуу байланыша бересиздер. Кудай буюрса, Кыргызстан боюнча бир үчтүктөн баштап канча болсо дагы алсаңыздар боло берет. Бир үчтүк, 10 үчтүк, 100 үчтүк, 1000 үчтүк жөнөтүп жиберебиз. Ошо профилде адрес жана номер аркылуу байланыша бересиздер. Баасы канча десеңиздер, баасы бир данасы, узун турасы 1ге 1 болгон 3D роза дорожкабыз 600 сомдон. Бир данасы 600 сомдон. Мынакей, мындан бөлөк дагы башка түстөрүн дагы киргизип көрсөтүшкө аракет кылабыз. Мына, 3D роза. Аласыз, аласыз, кызмат кыла берет. Алыңыздар, жакшылыктарга, тойлорго иштетиңиздер.